Эме, өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Мен кыргыздын жаранымын, алхамдулилла, мусулманмын, 65темин. Аты жөнүм Мырзалы Турдалиев, Оштун Кара Кулжа районунан болом. 72-жылдан бери Бишкекте жашайм. Сөөгүм оштук болгону менен этим чүйлүк болуп калган. Так что бул жерде көп жакшы иштерди болдук, кудай кааласа. Анан кийин основной менин багытым мына бул жаштарды, элди багуу, чучугун толтуруу деген сөз. Полноценный сөз да. Анан кийин азыр бүгүнкү күндө мына көп элдер өзү чын келгенде кыйналып атат. Биринчи жагы мына ушу кредиттер боюнча, карыздар боюнча, аласа бересе боюнча. Буга көп ата энелер менен, бала менен бир туугандардын ортосунда көп чыр чатак ушу карыздан болуп атат, акчанын айынан болуп атат. Мисалы үчүн, мына Ош көбү барышып, Россияга, аяк бияка, чет элге барып иштеп келишет. Иштеп келгенден кийин ата энелери болсо жөнөтөт. Ата энеси ол балдарым иштеп атат деп туура эмес пайдаланып калышат анча мынчасы, анча мынчасын туура пайдаланат. Ошого карабастан келгенде баягы иштелген, чогулткан акчалар, тыйындар башка жака каражат болуп кетип, көп бир туугандардын арасында таарыныч пайда болуп атат. Ол дагы ол эми турмуштук негизде, а өкмөттүк негизде болсо жалаң мына ушу алган кредиттер боюнча. Кредиттердин бар жогу биздин өлкөбүздө бул эң чоң пайыз, проценттин пайызы чоң. Ислам принципи иштебейт. Бир эле ислам принципи, бир гана бир ислам, эко исламий банк бар. Ол банкта болсо эмне кылат? Банкта ол пайызга кошулат. Ол исламдык немеге кирбейт, принципке, ол тең шерикке кирип калат. Банктар болсо минимальный процент менен алышат, өкүртө 17, 18, алды жетишинче процентти кошот. Бирок эми ушуну кыскартуу жолдору көп, мына туура колдонсо болот. Бул деген эмне кылат? Муну өкмөт бир кумда.